Там мы машину зафиксировали, все, база данных включился. Здесь и вот там на выезде должны быть камеры. Она должна зафиксировать, что машина с этим номером, она выехала. Никакая другая проехать, если она там не отфиксировалась на въезде, выехать машина не может. При этом, если машина заехала, номер зафиксировался, по всей этой машине должна сохраняться вся информация, декларация, копии ДК, весогабаритный параметр. Весогабарит нужно техпаспорт сканировать с весом самого транспортного средства, чтобы система автоматически сверяла данные, которые на динамических весах, и высчитывала вес груза. Потому что сейчас вот все вручную там заполняется, ну, создает определенные риски. А что внутри коробок? Фитосанитарные риски есть, нет тут? Вы же не оцениваете, получается. Вы просто фиксируете машину в журнале? Да. Будет производить углубленный анализ изображения. Здесь у нас по документам идут электрические обогреватели. Можно, например, так разглядеть, что это действительно. Как однородный товар даже, да, вот? Все, да, дальше получается. Не, ну зачем вы тогда проводите взвешивание, если вам эти цифры... Для определения осевой нагрузки. По постановлению. Кыргыз Республикасының премьер-министрінің милетін атқаручу, бірінші вице-премьер-министр Артем Новиков. Ош облысындағы ішсапарының алқағында еркештам көзімөл өткөрі жай арқылу, жүкташучу транспортты өткөрі, жана есепке алу тұтумы менен танышып, анын бір қатар кемчіліктерін белгіледі. Артем Новиков белгілегендей, жүкташучу уналардын мамлекеттик чекарадан өтүүсүнүн бардык процесстери автоматташтырылышы керек жана контактсыз негизде жүрүшү керек деп белгиледи. Жүк декларациясын толтурууда адам фактору толугу менен алынып салынышы керек. Бул мүмкүн болгон коррупциялык тобокелдиктерди жок кылат, деди Артем Новиков. Ошондой эле салмак габариттик башкаруу тутумдарынын жана текшерүү комплексинин ишиндеги кемчиликтер дагы белгиленди. Учурда маалыматтык тутумдун ар бир тутуму автономдуу иш алып барып, бирдиктүү концепция жок. Жүктүн декларациясына кол менен түзөтүү киргизүүсүз маалыматтардын электрондук базасы түзүлүшү керек. Ал тутум милдеттүү түрдө салмак көзөмөл жана инспекциялык текшерүү комплексине тутумдаштырылышы зарыл. Мамлекеттик чыгара аркылуу автотранспорт каражаттарынын өтүүсүн фиксациялаган камераларды орнотуу жетишсиз, алынган маалыматтарды талдоочу, маалыматтардагы айырмачылыктарды жана тобокелдиктерди көрсөтүүчү платформа керек деп белгиледи Артем Новиков. Соңунда премьер-министрден милдетин аткаруучу тармактык мамлекеттик органдарга өзүнө бардык келип түшкөн маалыматтарды, тобокелдиктерди башкарууну, натыйжалуу талдоо тутуму жана коррупцияга каршы чаралары менен иштеп чыгууну камтыган товарлардын кыймылын эсепке алууну, автоматташтыруунун бирдиктүү тутумун иштеп чыгууну жана ишке киргизүүнү тапшырды.